Эми натыйжа дегенди көрсөтүшүбүз керек. Натыйжа дегенибиз жанагы которгондо могул жерге натыйжа деген жазылып атат. Ал жерде могу жазылган нерсенин ушу эсептелүүсү, ошо эсеби чыгат да бияка. Аны азыр эми мындай кылабыз: кадимкидей эле, буга чейин көрсөткөндөй эле лейбл кошобуз, жазуусун, аны торго кошобуз. Андан кийин натыйжасын чыгарган жерин дагы жазып коебуз. Азыр келиңиздер, ошону да көрөлү. Бул жерге result label дейбиз. Лейблдерди мындай эле жазып атпадык беле, ушундай эле кылып коебуз. Натыйжаны жаздык, борбордук ошо негизги виджетке коштук аны. Аны эми grid layout кошобуз. Grid layoutка кошуу үчүн көчүрүп келип эле result label дейбиз. Аны 0, 1, 2, 3, төртүнчү сапка кошобуз. Мындай болду. Төртүнчү сап деген ошондо төрт, анан нөлүнчү жагын, ошо сол жагында, сол мамычада болот. Аны көрүп коелу. Мына, натыйжа деген бул жерде болот. Эми оң мамыча кошуш үчүн бир аз self result display деген жазабыз. Self result display q label жазат экенбиз. Эч кандай текст жазбайбыз. Central widget коебуз, анан self result display check it set alignment, баягы моундай сыяктуу да. Set alignment деп туруп, биз муну align center эмес, биз оң жагына чыксын дейбиз. Оң жагына натыйжа чыксын. Grid layout деп widget. Эми муну grid layoutка, торго, сеткага кошуп коебуз. Self result display, төртүнчү сап, биринчи мамыча дейбиз. Эми муну иштетебиз. Мына жерге жазылат деп эми азырынча өзүбүздү ишендире туралы. Азыр жазуусу кантип пайда болот дегенде, могу on convert click деген жооп берет. Бул азыр жөн эле ордун дайындап койду. Бул жер бош болуп турат. Эми бул self display, result displayге могу жерден келип туруп set text деп туруп, ошо текстти салып берип коебуз. Ал тууралуу кийинки видеодо.